Ассалому алейкум, урматтуу телекөрөрмандар! Ак таңдай сиздердин назарыңыздарда. Бүгүнкү көрсөтүү бир чети менин жаштыгыма кайрылуу десем жаңылбаймын. Анткени алгачкы менин бала чагымдан тарбиялаган атам Буркан Акимбеков ырчы болгон болсо, кийин мен эр жетип, Ордолу Ош шаарына келгенде азыркы Ырысбай Абдыкадыров атындагы филармонияда Султан Боролдоев төкмөлүк жактан устатым болду. Жакында маркум Султан Боролдоевдун жаркын элесине арналган Ордолу Ош шаарында 15 жаштан 35 жашка чейинки жаш төкмөлөрдүн айтышын өткөрдүк. Анда оболу айтышты көрөрдөн мурда биз кесиптешибиз, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Олжобай Бобатаевдин бир кезде маркум устатым Султан Боролдоев менен баарлашып, анын үй бүлөсү менен, кыскасын айтканда, өмүр таржымалына азын улак токтолгон. Анда Султан Боролдоев ким, деги эле кандай төкмө болгон, оболу ушул тасмадан көрөлү да, андан кийин биз айтышка назар салалы. Себеби бул талант мен дыйканчылык менен салыштырып көргөндө, экөөнүн күчү, салмагы бирдей. Мен дыйканчылыкты да кылсам дагы, талантты эч кандай таштай албадым. Ушунчалык талантка жүрөгүм ошол талант менен эле жашап атат да. Аргымактың, ай, жаман жер, бууданды кайдан табасың? Агайындың о жаман деп, тууганды кайдан табасың? Ак самандың, ай, жаман деп, чөптү бир кайдан табасың? Аз дүйнөнүң о жаман деп, көптү бир кайдан табасың? Жарма бир чайдың, ай, жаман деп, этти бир кайдан табасың? Акындардың, а, жаман деп, о кепти бир кайдан табасың? Агарган кардан көп жүрсөң, өзүң бир күн, ай, тарыгат. Агайынден, ай, чет жүрсөң, көңүлүң бир күн, ай, тарыгат. Болбос бир жигит арамза, болумсуз ишке дайым алынып, кийинкисин ойлобой, кишинин көңү калынып, жакынына дай жакпаган ой жат кишини жамынып. Султан Боролдоев Ырысбай Абдыкадыров атындагы Ош филармониясынын артисти. Элчилеп шаарда жашаганга деле умтулбады. Киндик кан тамган кичи журтунда, Кара Суу районунда, Мадай айыл өкмөтүндө, Кызыл Тал айылында түтүн булатып жашап келет. Өмүр дегениң өтө берет экен. Быйыл 55 жашка толуп олтурат. Байбичеси Апипе экөө 10 перзент табышты. Азырынча эки кыз, бир уулун гана үйлөп жайлашты. Жетөө кезек күтүп тур. Бул өнөр дегениң уктатпайт экен. Кез кезде көр тирилик шыктар эмет алдында алсыз болуп, жээкке сүрүлүп чыгып калат да, үй бүлө, бала чака, мал ал дегенин баары Кызыл Талда калып, Султан эке менен комузу айла эл аралап, ырдап чордоп кетишет. Жару киргедин кундузкын, жаралган сымал жылдыздын, суйкайган сулуу аппагым, сурулуп чыктың кыргыздын. Суйкайган сулуу аппагым, сурулуп чыктың кыргыздын. Жагымдуу күлүп жарк этип, Турушум баркыңа жеткен жигитти бактына бүткөн сулуусуң. Кылгырып назик карашың, кыялың ойго жарашып, кучактап жатсам сырдашып, кеткичең аппак таң атып. Капкара көзүң нур чагып, капырай тунук мынчалык, канеми, айтчы жообуңду, кагысын жүрөк тынчылык. Канеми, айтчы жообуңду, кагысын жүрөк тынчылык. Султан эке убагында маданият тармагында, филармонияда, анан айылда звеновой, пахта бригад, айтор актив болуп иштеп жүргөн. Кийинчерээк аш тойлордо гана ырдап, тирилик менен алпышып жүргөндө филармония директору, Кыргыз Республикасынын сиңирген артисти Гүлшайыр Садыбакасова кайрадан чакыртып албадыбы? Мына, кудай буюрса, кайрадан ушу Султан эке келип, азыр биздин филармонияда иштеп жатат. Бул кишиде бир өзгөчө талант бар. Өзгөчө талант мындай, эми акындар көп да, жамакчылар көп болжобой. Бул кишинин сөзүнүн курчтугу, тилинин тактыгы, анан айта турган ойду так элди, карапайым элдин жүрөгүнө жеткире бере алган бир өзүнүн өзгөчөлүгү бар. Мен бир комуз жанымда болгон болчу болсо, комуз менен отурган болчу болсом, 1000 адам менен отургандай сезилем да. 1000 адам менен. Мен алдымда адамдар жок, мени менен жашагандай сезилет да. Онан башка эбем жок. Комуз эл менен аралаганда дагы башка, бирок өзүм жалгыз отурганда да комуз менен бирдей жашайм. Карды жарылган заман, арамза жалкы багылган заман, аламга шаңы жаңырган заман, өмөсү бушкан багынган заман, келегейин кең кылдың заман, элдин бир пейлин кең кылдың заман, кең кылдың заман, кең кылдың заман, элдин бир пейлин кең кылдың заман, кең кылдың заман, кең кылдың заман. Аламдын бетин гүл кылдың заман, артыкча жыргал жыл кылдың заман, айтып бир бүткү сыр кылдың заман, алыска жолду шыр кылдың заман, ак пейил элге чыр кылдың заман, акыры келип сындырдың заман, сындырдың заман, сындырдың заман, акыры келип сындырдың заман, сындырдың заман, сындырдың заман. Бүтүн бир турбай бөлүндүң заман, толо бир турбай төгүлдүң заман, ыдырап бирден сөгүлдүң заман, башкача көзгө көрүндүң заман, балчыкка батып чөмүлдүң заман, чөмүлдүң заман, чөмүлдүң заман, балчыкка батып чөмүлдүң заман, чөмүлдүң заман, чөмүлдүң заман. Досту бир душман караттың заман, уматты кайдан жараттың заман, жыйгандын баарын тараттың заман, артыкча кандай адаштың заман, ыркырап иттей талаштың заман, талаштың заман, талаштың заман, ыркырап иттей талаштың заман, талаштың заман, талаштың заман. Арандай узун ачылды заман, ааламга кабар чачылды заман, ажарга, жанга карап шашылды заман, алкымын бузуп бакырды заман, ыйманын элдин качырды заман, качырды заман, качырды заман, ыйманын элдин качырды заман, качырды заман, качырды заман. Элге бир мээрим кылбадың заман, эсиңден кетип жылбадың заман, эсебиң чыкпай сыздадың заман, кызыбай кайра муздадың заман, жүрөгүн элдин туздадың заман, туздадың заман, туздадың заман, жүрөгүн элдин туздадың заман, туздадың заман, туздадың заман. Элге бир элди жек кылдың заман, эстен бир кетти кеп кылдың заман, экчелип элге шек кылдың заман, ааламга өңүң сет кылдың заман, азапка элди бет кылдың заман, бет кылдың заман. 10 перзентиңиз бар экен, 5 уул, 5 кыз экен. Үчөөнүн гана ушул экөөнү турмушка чыгарып, бирөөнү үйлөпсүз да. Анан дагы 7 турат. Анан ушунун баардыгына ушул комузду да таштабай, бала чаканы да багышка кантип кудуретиңиз жетип атат дейм да. Бул ырыскыны Алла берет деген эзелтен биздин салтыбызда айтылып келген, баардыгына сабыр кылыш керек. Сабырдын түбү сары алтын деген сөз бул жөн сөз эмес. Жакшылык гана боюнча иш кылыш керек, жамандык боюнча иш кылбаш керек. Жакшылыкка ниетиңди туура кыла бер, жакшылык боюнча жашай бер. Жакшылык менен кылсаң баардыгы бүтөт. Бул жерде бар болот, жок болот, турмуш ошентип анан кийин оңолот. Элчилеп ырдап, жамактап, төгүп коюп эле жүрө бербей, ыр термелер жазат биздин каарман. Сыр сандыгында ондогон дептерлер жатат. Буюрса, колдоо болсо, чыгармачылык кече менен алгачкы китебимдин презентациясын чогуу өткөрөм деп койду менин каарманым. Ошол кече өткөндө Султан Боролдоевдин акындык, төкмөлүк жаатына токтолуп, кенен көрсөтүү даярдайбыз. Азырынча каарманыбызга чыгармачылык ийгилик, көп небере чебере, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Комузуңуз колуңуздан түшпөсүн, Султан эке. Көргөн менен билгендин айтып жүр деп тай тил берди. Жараткан Алла кудурет жарык кылып тай нур берди. Адамзаттын өзүнө ачылбагандай сыр берди. Айтып ырдап жүрсүн деп акындар каңыр берди. Аталардан салт калып, мунун артынан бизге дай жол салып, урматын улап ырдайбыз, улукман элимдой жар салып, турабыз элим алдыңда, тунуктап сөздүн айтууга, калтырып кеткен жакшылык бабалар бул замандын жетип той баркына, угуп кумар жазабыз, өткөн аталардын той даңкына, эзелтен ата салтыбыз, туура жолгон баштады, кумарын жазат, эркишип да куюлса сөздүн саптары, күлүктөй туйлайт кызыл тил, күндөн айтсаң жапжаңа, кашыңдан элим турабыз, мына көңүлдү сырды чачкана, кылымга кылым уланып, жыргалдын жолу куралып, жакшылыктын бардыгы мына эл менен өстү чубалып, изилдеп баарын таанытса, илимге элди сугарып, каалаган ишин аткарып, мына калкыбыз өстү чыңалып, элибиз менен тең жашап, мына өнөрлөр келди уланып. Тамчылап мунун аталар салгандай жолдулап, арнап ырдап турабыз ардактуу сөздөндөй тартуулап, мына ырчынын жолу эл менен эл кырдап жарпы жазылат, кадимден келген ырчылар мына жалпынын болуп да эрмеге ыр толкутуп жаратат, ар бир инсан пендени дастан терме күү менен таанымал кыргыз элдери көңүлүн ачкан ырчылара ошентип гүлдөтүп кыргыз жерге меңе. Мына кадырман телекөрөрмандар, биздин кесиптешибиздин Султан Боролдоев жөнүндө тарткан тасма таржымалына күбөдөр болдуңуздар. Ал эми анда келиңиздер. Биз жакында Ырысбай Абдыкадыров атындагы Ош облустук филармониясынын залында жаш төкмөлөрдүн айтышын өткөргөнбүз. Анда Келиңиздер, ошол айтыштын жүрүшүнө назар салыңыздар. Ой, калкым, бүгүн баарыңа айтам сүйүнчү. Бүгүн бизде кош майрам, карасам ишти бүгүнкү. Бириси менин иним да, иним көрсө кезибиз келди жүгүрчү. Бүгүн карап олтурсам, дагы жума майрам бар экен. Айтканда сөзгө илинчү, тиякта толкуган топтун ичинен иним биз топ чарып келдик биринчи. Ой, калкым, маанайыңыздар жакшыбы? Жакса бир алакан чаап койгула, жакшы деп билсең жакшыны. Силердин көркүңөрдөн билинет минтип көңүлүңөрдүн шаттыгы. Биздин дагы ырыбыздан той билинет минтип пейилибиздин актыгы. Эми айланайын, туугандар. Бул акындар кандай ырдайт деп, иним, эл журттун тынчыбай жатат санаасы. Мына жаш чыккан ушул инимдин жаңырып кетсин санаты. Ооруга шыпа деп коет ошумдун сонун абасы. Жаз келип азыр карасаң, гүлдөсүн тоосу таласы. Бирок инимди каптап мен кирсем, азыр эч ким да болбос арачы. Кой, мен буну торпогундан ой сүзбөйүн, жол көрсөтүп түздөйүн. Айланайын, жан иним, мына карап олтурсаң, биз менен кошоң ой курсаң, мына өзүңдү бүгүн карайын, бүгүн да мен бир керек оңой жарайын. Бүгүн айтышты көрөм деп келди, карасаң ошундун кары жашы баласы. Анан ак сузактан мен келдим бүгүн намыска бекем жарачы. Бапырап ырын төксүнчү, ошо барпынын мендей баласы. Мына султандай болгон атамды бүгүн эстерип бүгүн турабыз. Султан акын мыкты болгон деп биз улуулардан той угабыз. Эми ушул султандай болгон атамды бир кезден ашкен менен доң айтышып, эстекен менен тартышып, тууганбайдай атамдын тууралап кептен тартышып, кызыл тил тишке жанчышып, кайран ушул султан атабыз бүгүн жакшысын айтып той жатабыз. Бирок дүйнөдөн өттүң, азыр да биз ошого оңой капабыз. Атамдын дең буйруса, ал ичинде болбойт арманы. Бүгүн айтылып кетсин ушинтип акындык кептин той салмагы. Атанын жолун улантар ой, артында бар биздей балдары. Ак калпакчан аталар, ак чолукчан энелер, айтышты бүгүн көрөм деп, көңүлүмдү бөлөм деп, филармонияга келген эл. Султандай болгон атамдын кечесине келген эл, ыраазыбыз дос силерге. 75 жылдык юбилей өткөрүп жаткан чак экен, элим болсо сүйүнүп көрүп жаткан чак экен, жаш акын болсо бул жерге биринчи жолу дайыма чыгып жаткан чак экен. Ынактай болгон агамды колдоп дагы ырдайын, жаман ойдо болбоюн, жакшылыктың ойлоймун. Султандай болгон атамдын айылынын астынан өтүп жүргөн баламын, анча мынча сөздөрдү жамактап ырдап, чынында ырдап жүргөн баламын. 18дей айылга барып жүргөн баламын. Жипрон деген айылда жашап жүргөн баламын. Баласы боломун албетте ошол Паридадай апанын. Айланайынын актай болгон агабыз, сол жагында турасыз, жамак табырды курасыз. Анда эмесе биринчи жолуң айтышка чыккан соң, ырдап мында турган соң, дубаңызды бериңиз, мен кезекти сизге берейин. Иним, даңырда олтурсаң, андан агарып аткан таң болсун. Алгалай берсин, жан иним, бул өчпөй турган шам болсун. Ушундай келечектин залкарын төрөгөн бул жерде Фаридаң апа бар болсун. Кемиң айланайын, апаке. Сиздин да төрт тарабыңыз төп болсун, жан дүйнөңүз ушундай жашыл шибер көк болсун. Ушундай уулдуң өстүргөн, апаке, сенин жашаган жашың көп болсун. Жаш эле чыктың, жан иним, мен көргүм да келбейт катаңды. Эми сен сурасаң эгер батаны, эбиң айланайын дой, жан иним, сага берчү батаны кантип ичке каталы? Сен алыскы жолго чыга элек, азыр быштың ой кунансың. Баралың келип калганда асыйга делең ой чыгарсың. Аралап топтун ичинде аркырап ырдап турарсың. Оң айланайын жан иним, сен арыбакта бар болгон, агарып аткан таң болгон. Эң негизгисин айтканда, эл журтум сүйгөн жан болгон. Ал үчүн эмгек кылгыңдоң ар качан. Эл чогулган жерде даң экели тилдиң ой сайрасаң. Айланайын доң, ош кала. Бүгүн алдыңа келди кош бала. Кичине сүрдөнүп турат экөө тең алакан чаап тоскана. Жанаң алып баруучубуз чакырды. Менин интернеттин жылдызы деп бул зал ичинде бакырды. Оң айланайын, калың журт. Азыр Амантай деген акын бар, Абдылда деген акын бар, Аалы деген акын бар. Сураныч болсун силерден, аларды бир аз туурап кетүүгө акым бар. Вале. Андан аксакал болсун, биринчи Абдылдадай агайдын обонун салып кетейин. Бүгүн ырдап ырдап силердин да кадырыңарга ой жетейин. Төчөнгө жөчөн балам бир кетсе, бул салам берет дечеле. О кагылайынды, жан балам. Бүгүн экөөбүздүн ой карасаң, калың эл мында карачы. Көргөндө эле жактырат, аукеңиң ой тийишсең алты сап менен домат кылат. Бирок мен андайды ой дебеймин. О кагылайын, жан балам, 60ка чыккыча арбашамын силерге, 70те да жөн жүрбөй жармашамын дой силерге деп кайран ушулдуң абыкем айтты экен бир кезде. Убакыт кес кылабыз, кезектешебиз. Эми мунун алып баруучунун айтканына көнөбүз, биз акылыбызды бөлөбүз. Жаш чыккан ой иним чуркасын, анда кезекти буга беребиз. Көп акынды көңүлгө туураган акын экенсиз. Буюрса такшалып жүрүп алдыга алдыны көздөй жетерсиз. Албетте биз дагы аракет кылып буюрса артыңыздан жетебиз. Батаңызга рахмат, алдыны көздөй барайлы. Айтышты бүгүн шаңга бөлөп, биз жакшылап обон салайлы. Ынактай болгон агам бар, асыл сөздөн кеп айткан, Сардарбек бар болгун деп жакшы сөздөн деп айткан. Жюрилерим олтурат, аман болушсун баарысы да, жашы менен карысы. Ошунда дайым тынччылык болуп турсун деп тилейм, кыргыз элим дайыма бар болсун деп тилейм. Анда эмесең айтайын, акындыктын тобунда чыгып жаткан чагында, ал эми кымбатчылык болуп жаткан чагында, ошондо бир аз айтып берейин. Арзанчылык болсо экен, элимде болсун амандык, эч болбосун до жамандык. Ынактай болгон агама тамашалуу сөз айтайын, ой, акыбалыңды сурайын. Кыска кайрыбыз, акындар, кыска. Казактар менен айтышып, казак кызга жагам деп айтышыпсың, ал менен артыңан издеп барам деп. Бирок казак кыз кетти карабай, ой, калып калдың, томсоруп калдың баладай. Ошого жооп берчиң, агачай. Убакытты карайбыз. Айткан бир кебиң аныктыр, иним, ай тийген жүзүң жарыктыр. Ал илгерки болгон окуяң аны агаң унутуп калыптыр. Сен тынчытпайт экенсиң санамды, буга кептен табамбы? Жакташып айтышып, бул тырмап салдың ой жарамды. Ал мен айтканга көнсөң дейт, укмуштудан орошон ойчу кылам деп салган, сүйсөң сенин ап кетем, койчу кылам деп салган. Мен ага да көңүл бөлбөдүм, айдана миним көнбөдүм. Кыргызым сыйлап ар качан сахнаны көздөй төрлөдүм. Сен айтпагын андай жалганды, көрөйүн иним той дарманды. Элибиз күлөбүз деп келишсе кымбатчылыкты, сен айтып салып өттүң арманды. Айданайын той жан иним, азыр убакыт деп тиякта иним токтот деп бүгүн жатпайбы. Бизден айтыл чоңойдуң актайды, айданайын калың жок акынын сүрөп бул жерде алаканын чаппайбы. Мына бир кесте кайран айтчу экен, түштүктөн акын чыкпайт деп, дүбүрдүн эч ким укпайт деп, батыштан акын чыкпайт деп, басыгын эл журт укпайт деп. Азыр жалаң жаштар чыгышты, жамагын эл журт угушту. Кайран ошол карачы, азыр аукем деген той бир ар качан ак таңдайды түптөгөн, ак таңдайдын ичинен акындар чыкты күчтөгөн, акындар чыкты ой жүздөгөн. Анан ой, Кыргызстан эки мектеп бар, бирөөнү Садык түптөсө, бирөөнүң Абдубали Кайы түптөгөн. Амансыңарбы, агайынды, мен амандашып алайын. Саламатсыңбы, агайын, анда саламдашып алайын. Ак калпак элим келиптир, андан ыр менен тасмал жаяйын. Ак калпак элгең бүгүн бир эрмегине жарайын. Айтышка чыккан мен менен мабыл Элдияр деген инимди капталынан карайын. Эң агасы менен инисиң айтышып коет, бүгүн бир сенин садагаң кетип калайын. Эми темадан кетпей ырактап, үкөм ырдайлы бүгүн, ырдайлы кептиң ырастап. Акчасын берип колдогон Мабыл Султандай залкар атамдын балдарынан рахмат. Алакандын акынга салганынан рахмат. Силер аруак колдоп турсаңар, бизден ырларыбыз агат булактап. Мына урматтуу биздин дең атабыз, урматын айтып жатабыз. Эң улууң эл келсе кашыңа, улуңгусуң кептин казабыз. Эң ардактуу биздин дең атабыз, ал бүгүн атагын айтып де жатабыз. Агайын келсе маңдайга, үкөм аксана термең ырыңдың аянбай бүгүн чачабыз. Алакан эң уруп дем берсең, бүгүн айтыштын көркүн ачабыз. Былтыр мен айтышып барып борборго кестирип келгем тушоомду. Ай, эрситип чыктым жаныңа мынаң Элдияр деген музоомду. Эй, Тагылайын, Элдияр, сен жаңы чыккан баласың, жалындуу чыкса кептериң мабыл көпчүлүк элге жагасың. Агайын берсең ак бата, үкөм алгалап дайым өсөбүз. Алкабай койсоң агайын, жалт дей түшүп тең өчөбүз. Бүгүн жаңыдан чыгып жатасың, тушооңду кеспей чечейин, эмкисинден Элдияр өйдөрөгүңдү кесебиз. Ассаламу алейкум, амансыңбы, калың эл? Маанайы жарык ак маңдай. Алдыңардан ырдайбыз, мынаң акындарың ак таңдай. Жаштар чыктың алдыңа, байкең анда ырдайлы биз жаштардай. Чыккан соң элдин алдынан ырдайлың эч нерседен тайсалбай. Кыргызым, сенин айланам, пейилиң ачык асмандай. Анда жаштарды колдоп сүрөп ал, сахнада Султан атам ырдап жаткандай. Эй, Алгач чыгып айтышка сүрдөп турган убагым. Байке, сен айтыштарда көп жүрүп, тааныйт, билет көпчүлүк сенин гүлдөп турган убагың. Айтаарган эки ооз сөзүм таба албай, олтурамын сүрдөнүп, буту колум калтырап. Бирок агайын элим, дем берсең, акындын ырың айтылат. Тынардай болгон байкемдин тимеле таңдайынан чаң чыгат. Агасын көрүп иниси минтип алдыны көздөй талпынат. Жаңыдан чыккан тайыңды байкең алыгыңыз анда камчылап. Эй, бала. Акындардын сөздөрү түбөлүк калат эскирбей. Сөзүңө жооп берейин, кийин арман кылып жооп берип алат албай деп жүрбөй. Мынаң акындык жолду тандадым, акындарды жаман экен деп билбейм, жаман экен деттирбейм. Тушоом мына кесилди. Буйрусаң акын болормун, кыйласынан озормун, артымдан кууп жеткирбейм. Анан дагы бир жерим кесем деп айтат, биринчисин ыйлап атып араң кестиргем, эми экинчисин кестирбейм. Айланайын, үкөөбүз шашып кетип жүрбөсүн. Оозунда бермет сөздөрдү чачып кетип жүрбөсүн. Таалайлууң элим колдоду, талантың ылайым үкөм сенин ташып кетип гүлдөсүн. Эң тамашаң айттым, Элдияр, бул чындап түшүнүп алган окшойткон, эми качып кетип жүрбөсүн. Мына ынтымак ырыс ошто экен, мабыл жарыктын баары токто экен. Эл алдына чыгам деп бул жакта турат топ чечен. Анан сайраган биздей жаштарды калкым салтанат менен тоссо экен. Эмиң айланайын де, жан иним, эң агайын элдин алдында ай жылдыз болуп, жан иним. Ак калпак элим колдосо, бул дагы тоодой бак иним. Осмон кулдай сөздөрүң оозуңдан чыктың, шар иним. Агайын элим кол чапса, аябастан мол чапса, бул Осмон кул болор балабыз. Бул балабызды жетелеп, биз да көп жактарга барабыз. Агайын, берсең ак бата, биз жаңы ай жылдыз болуп де жанабыз. Кагылайын, кагайын, ак тилек айтып алайын. 6 миллион кыргызым көбөйсө деп тилейле, уйты күндөй Кытайга теңелсе деп тилейле. Кылымдарды карыткан кыргызым өчпөйт тарыхтан, бурулбай жаша, кыргызым, бабалар берген багыттан. Осмон кулдай сен дагы акын болгун, жан үкөм, оозуңдан ырың агылткан. Алдыңарга чыктык да, акын тынар балаңар, мынаң эл дияр балаң жанада. Алаканды кол чапчың, аянбай туруп мол чапчы, мабыл бата болсун балага. Эйвалла. Калың элди мынакей көргөнгө турам кубанып, акындар чыктың алдыңа оозуна толоң ыр алып. Акындык деген бул өнөр те атам замандан баласына келе жатат уланып. Жаңыдан чыккан акын деп анда жаштарды колдоп туралык. Агайын элим колдосо, биздин даң оозубуздан агатырлар чубалып. Тынардай болгон байкем менен айтышканга бүгүн турам кубанып. Эйвалла, кыска кайрыбыз. Ой, мен боломун жаш акын, калың эл берсин батасын. Ката кеткен жерлерден калыстар оңдоп турсун катасын. Султандай болгон атамды эскерип жатат балдары, билдирбей бизге капасын. Кыргыздын жакшы сөзү бар, атам өлсөң өлсүн дейт, атамды көргөн өлбөсүн. Султандай болгон атамдын ажал алып кеттиң, ажалдан кайда качасың? Эми султан атамды көргөндөр узак жашасын. Эйвалла. Агайын элдин алдында сабала, тилим сабала. Жашта болсом кичинең, ак бата берем балага. Эмиң айланайын дең, эл дияр, эң Элмирбек менен Жеңишбек аша турган акын бол, азамат менен алыдан качпай турган акын бол, Болот менен Кубатты таптай турган акын бол. Агайын элдин алдында эң аруак ырга жакын бол. Мен сага ак тилегим ушул да, мына Боролдоев атамдай ак таңдай акын асыл бол. Эйвалла. Кийинки көрсөтүүдө дагы биз Султан Боролдоевдун жаркын элесине арналган айтыштын уландысын сиздерге сунмакчыбыз. Ал эми азыр биздин эл терден алыстабаңыздар, кесиптештердин көрсөтүүлөрү уланат. Биз болсо сиздер менен коштошобуз. Аман туруңуздар.